Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 20-май 2025-жыл. Охо, туугандар, могу галыштын кунажын көрдүңүздөрбү? Биринчи эле туут, өтө жакшы уйлар сатууга чыгат, туугандар. Бишкекте, Аламүдүн району, село Ленинскийде турат. Номерлерин коебуз, туугандар. Видеого тырс тырс лайктардан басып көрүңүздөр. Мынакей, ушундай болгон биринчи туут, таза кандуу голштиндерден издеген бир туугандар болсо, көрүңүздөр. Алдыда дагы уйлар чыгат, карап көрүңүздөр. Чоң чоң сүттүү уйлар. Мына могу уйду көрдүңүздөр да, сементал породасындагы өтө сүттүү уй, бооз экен. Ээси менен байланышып, байке менен сүйлөшүп, бааларын келишсеңиздер болот. Доставкалары болот, маселе жок доставка боюнча. Туугандар, карап көрүңүздөр, телефондон байланышып, үйдөн чыкпай алсаңыздар болот. Момундай болгон уйлар сатылат, туугандар. Караңыздар, мынакей, алдыда анда көрүңүздөр, номерлерине чалып байланышсаңыздар болот, туугандар. Ассалому алейкум, жамаат! Мына ушул жаңы ачма, биринчи туут кунажын, бооз, 8 ай бооз. Мына уже, кудай буюрса, желин сала баштады. Бою болсо 1,38. Мына, мынакей, бул кунажыбыздын баасы 190 000 сом, кеми бар. 8 ай бооз. Мына, 8 айдан өтүп калган, уже желин козгоду, желин сала баштады. Бул экинчи туут уюбуз, бул тууган. Мына, азыр 20 литр сүтү бар бунун. Тиши алты тиш, жаш уй. Мына, бою болсо 1,53. Уйдун баасы, бул уюбуздун баасы 200 000. Өтө чоң, сонун уйбу. Сүттүү уй. Бул уй үчтү тууган, швиц уй бул. Бул саан, мунун 25 литр сүтү бар бул уюбуздун. Келип саап көрүп ала бересиңер. Желиндери, төрт желин тең сонун иштейт, аябай жакшы. Мынакей, бул уюбуздун баасы 175 000 сом, азыраак кеми бар, сүйлөшөбүз. Ушул уйлар сатылат. Кимге уй керек болсо, чалгыла, келгиле. Ушул уйду карап көрүңүздөр, туугандар. 7 ай бооз, төртүнчү туут. Баасына келсек, баасы 200 000 сом сурап жатат. Байкебиз менен сүйлөшүңүздөр, баалашып алсаңыздар болот. Өтө чоң уй экен, туугандар. Мына, көрүңүздөр. Туугандар, ушул галштиндин бою 1,40 чыгат экен. Өтө чоң кунажын экен, туугандар. Бооз, 7 айга, таза кандуу галштин. Эгерде кимде ким ушундай издеген болсо, байланышсаңыздар болот номерине. Мунун баасын 240 000 сом сурап жатат байкебиз. Ал жагын келишесиздер, сурап байланышсаңыздар болот. Мына, таза кандуу галштин экен, достор. Лайктардан тырс тырс басып көрүңүздөр. Баасын 240 000 сом деди. Номерлери иштейт, эки номерине тең чалсаңыздар болот, Ватсаптары бар. Мынакей, чарбаңыздарга береке берсин, ар бир үйдө да ушундай уйлардан болсун, туугандар.